Саламатсыздарбы, достор! Мен Динара Абдрахманова. Биз бүгүн Лейлек районунун Кара Булак айылындабыз. Мына, Толгонай эженин чакыруусу менен азыр мен ошол жака келип калдым эле. Толгонай эже ушул капсулаларды ичип, аябай жакшы результаттарды алыптыр. Толгонай эже, кандай результаттарды алдыңыз? Азыр бул жак менен бөлүшүп кетсеңиз. Мен Динара Абдрахманованы биринчи Ютубтан тапканбыз. Кызым тапкан. Менин дагы өтүмдө ташым бар эле, ошол аркылуу Динараны таап, ушул ЛФ 8 капсуласын ичип, өзүм жакшы болуп, өзүм өтүм эле эмес, давлениям дагы, көзүмдүн көрүүсү дагы бүт, грыжам дагы бүт, баары ооруларым жакшы, кудайыма шүгүр. Мен 2 жылдан ашып калды ичип жүргөнүмө. Кудайыма шүгүр, результаттарым жакшы. Муну ичип жүрүп эле ушул Динаранын группасынан төрөбөй жүргөн келиндердин результатын көрүп, менин өзүм кызым дагы 5 жыл төрөбөй жүрүп, ушул капсуланы ичирип, кудайыма шүгүр, кызым боюнда болуп, төрөп, кудайыма шүгүр, дагы азыр экинчисин күтүп атат. Ушул балдарыма ичирдим, ортоңчу балама ичирип, анын гайморити жакшы болду. Азыр буюрса, кичине балама ичирип жүрөм. ЛФтин өзүн ичип жүрдүм. Эми БП компаниясынын жаңы продукциялары чыгып, эми мына Иммунокодду ичип жатам азыр. Эми баштадыңыз э? Эми баштадым муну. Кичине балам экөөбүз ичип атабыз. Анан мына куркума чайы, муну дагы эми баштадым. Буюрса, муну дагы ичип, бул ушул үч продукцияны ичип жатам да. Мен азыр эртең менен ЛФти ичем, обедте могул экөөнү ичем. Жакшы, эже. Анан сиз жана досу, кызыңыздын дагы досу, таанышы дагы боюнда болду деп атат элеңиз го. Канча ал дагы? Ошол кызымдын бир подружкасы дагы ошол боюнда болбой жүрүп, кызым боюнда болгондон кийин ошо ЛФ 8ди ичип, ал дагы боюнда болуп, ал дагы төрөп алды. Жакшы, Динара, сага чоң рахмат. Ушинтип элдин көйгөйүнү чечип, мындай ден соолугуга неме, эмне дейин, кам көрүп. Ден соолугуга кам көрүп, ушундай элдин кызматында жүрө бергин. Ушундай жакшы нерселерди бүт элге жарыя кылып, информация берип жүргүн. Ушу чакырганыма жок дебей келип калганыңа чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук каалайм. Рахмат, Толгонай эже, чоң рахмат. Ден соолуктоңуздар дагы да, кудайым шыпаасын бере берсин. Азыр мына оператор эжебиз дагы айтып атат Толгонай эжени: «Толгонай эже, аябай көп ооруйт элеңиз го, азыр вообще оорубай калыптырсыз», — деп. Ооба, кудайыма шүгүр, азыр Көрдүңүздөрбү? аптеканын вообще дарыларын албайм, почти бир жылдан бери ичпейм. Мына, көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн баарыңыздарга сунуштайбыз, ичиңиздер, жашарыңыздар.